Ыжааттар, урматтуу туугандар, туугандарым, апчелерим, кайын журтум, тага журтум, аяш аталар, урматтуу менин досторум, жестелер, апчелер, баарыңыздарга рахмат. Ушу менин жакшылыгыма келип, конок болуп келгениңиздерге баарыңыздарга терең таазим кылам. Ар бириңиздерде ушундай той болсун, биз да сиздердин жакшылыгыңыздарга барайлы, ар дайым тойлордо көрүшүп жүрөйлү, ар дайым дасторконуңуздар мол болсун, ден соолугуңуздар чың болсун, өйдө да өбөк, ылдый да жөлөк болуп жүрө бериңиздер. Ушул атам шаарга там салып, буюрса, той берем деди эле, ал күндү көрө албай калды. Кудайдын буйругу экен, Аллахтын буйругу экен, бул дүйнөдөн алып кетти. Эмне дейбиз, сиздер бар, биз эч качан ылдыйга түшпөйбүз, ар дайым сиздер менен биргебиз. Ал атам көрбөгөн жакшылыкты апам турат, апам көрсүн, биздин төрүбүз сый болуп жүрө берсин, ар дайым ден соолукта болсун. Баарыңыздар ден соолукта болуңуздар. Баарыңыздарга рахмат келип бергениңиздерге. Сиздер да очор бочор болуп, ордолуу шаар болуп, ушу биздей биз ак өргө көтөрүп жатсак, сиздер да ак өргөлүү болуп той бериңиздер, жакшылыктар боло берсин. Баарыңыздарга рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу бүгүнкү жакшы бир кеченин күбөлөрү, мына Сыймык акемдин баардык жакындары бүгүн чогулуп отурасыздар. Баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Анча мынча албетте мындай бир жакшылыктарда кемчиликтер болот, жаш болсок дагы ушул нерсени өткүзгөнгө белсенип атканыбыз. Мен ойлойм, Сыймык акем үчүн бул бир жакшы бир мындай тажрыйба, жакшы бир мотивация болот депчи. Ошон үчүн Сыймык акем үчүн, жеңем үчүн келиңиздер, бир кол чаппайлыбы, дүркүрөтүп бир кол чаап берели, бар болуңуздар. Анан албетте мына ушул нерсени мен азыр карап, атам өлсө дагы атамды көргөн өлбөсүн дейт да, мына ушул жерде чыгып атамды эскерип атасыздар. Анан эми албетте тагдыр, Кудайдын буйругу экен, арабызда бүгүн жок. Албетте ушул күндө атам жаныбызда болуп, Сарбаш чоң атам жаныбызда болуп, бизге дем берип турса, кандай сонун болмок э. Албетте эми бизге мынакей эл арасында жүрөбүз, жакшы сөздөрдү угуп калабыз, сыймыктанам. Ата ушундай бир тарбияны биздей уулдарды өстүрүп койгон үчүн мындай жүрөк сүйүнөт да. Ушул жерден да жакшы сөздөрдү айтып атасыздар. Мынакей атамдын жакындары, классташтары отурат, мына бир туугандары отурат. Ушундай жакшылыктарды албетте атамды эскербесек болбойт. Мынакей албетте арабызда бар, атабыз тирүү, бирок мындай кээде баркын билбейбиз, күнүмдүк көйгөйлөр менен алаксып кетебиз. Ушул жерден бир ырсаттарды айткым келет да, эгерде сиздердин атаңыздар тирүү болсо, атаң тирүү бар кезде сен кийиксиң, билип ал дейт. Аскалардай көк тиреп, сен бийиксиң, билип ал. Атаң тирүү бар кезде дөөлөт болот, билип ал. Жыгылганда таяган жөлөк болот, билип ал дейт. Аталарыбыз аман болсун. Апаке, эне сага кандай мактоо жарашат? Эне сенден ким сыймыкты талашат? Эне менен теңдеше албайт эч бир жан, баардык мактоо сага гана жарашат. Апам үчүн бир дүркүрөтүп кол чаап бериңиздерчи, сизге терең таазим. Сиздер ушу балдарым билим алсын, ушу балдарым эл жер көрсүн деп өзүңүздөр ичпей, мен билем, кичинекей болсок да сезчүк да, ушу балдарым билим алса экен, балдарым бир эл жер көрсө экен деп ар дайым умтулчу. Шүгүр, бүгүн буйруса мынакей мына акелеримди көрүп, бизди көрүп, сиздер деле мындай бир айтат болушуңуздар керек. Ата энебиздин тарбиясы, Алла ыраазы болсун сиздерден. Атам дагы ошо бейиштик болсун. Анан ушул биздин жакшылыгыбызга келип күбө болуп, жакшы сөздөрүңүздөрдү айтып аткандарыңыздар үчүн сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Атам айтчу да, эр жигит деген атадан ашык уул болот, ата менен тең уул болот, атадан кем уул болот деп. Буйруса, мына Сыймык акем органда иштеп атат, биз дагы бир аздан аракет кылып атабыз. Буйруса, атам ыраазы боло турган эң биринчи нерсе ушул атадан ашык уул бололу. Сиздердин албетте ушундай учурларда мынакей каалоо тилектериңиздер, жакшы пикирлериңиздер бизди ар дайым шыктандырат. Бар болуңуздар. Бир тууганыма бир ушундай учурда, сөздүн учуру келгенде «Айтпаса атасы өлөт» дейт эмеспи. Сыймык акеме, жалпы эле баарыңыздарда бир тууган бар. Ушу бир тууган деген бир ырсаттар бар эле, окуп коеюн уруксат болсо. Бир тууганым ата мурас чырагым, чаңкаганда мөлтүр кашка булагым, бул жашоодо кайрат берип жөлөгөн аскар тоом, бел таянаар мунарым. Бир тууганым, ата энемден белексиң, бул өмүрдө баарың мага керексиң. Мүдүрүлсөм татаал жолдон, сыноого кулатпастан жөлөп алчу тирексиң. Бул жерде биздин Адиз апчебиз, Ынтымак инибиз алыста жүрөт, шартка байланыштуу алардын да салам дубайын жолдоп айтып кетким келет. Бир туугандар, аман бололу. Анан бизге мына ушул кечени уюштурууда бизге колдоо көрсөтүп, өйдө өбөп, ылдыйда жөлөк болуп аткан, мынакей, жаш болсо да бизге ата ордуна ата болуп аткан Марат акем үчүн бир кол чаап бериңиздерчи. Ушул ар дайым ата жолун жолдогула, атадан ашык уул болгула деп бизге кеп кеңештерин айтып, бизди ар дайым колдоп келет. Марат аке, бар болуңуз, ден соолукта болуңуз, өмүр жашыңыз узун болсун. Мына бул жерде Мурат акем отурат, чет өлкөдө бизге видеозвонок менен биздин кубанычыбызды тең бөлүшүп аткан Кубат акем бар, Чубак акем бар. Ушу акелерим үчүн бир кол чаап бериңиздерчи. Бар болуңуздар. Анан мынакей туугандарыбыз отурат. Туугандын топурагы алтын дейт. Сиздерге, Үзүн аке, Араб аке, жеңелер, чоң апаларым, бар болуңуздар, ден соолукта болуңуздар. Ушул жерге баарыңыздар үчүн ыраазычылык билдиребиз. Мына тайларыбыз отурат, Сыйма акенин жолдоштору, жээндер, апчелер, баардыгыңыздар үчүн ыраазычылык билдирем. Акыркы сөзгө айтор, баарыңыздарга рахмат. Мындай той сиздерде да болсун. Анча мынча албетте кемчиликтер болот. Жаңылбас жаак, мүдүрүлбөс туяк болот дейт, болбойт дейт. Жаш болсок дагы ушул нерселерди уюштуруп, бизге колдоо көрсөтүп, бизге бата берип аткандарыңыздар үчүн чын жүрөктөн ыраазычылык. Сиздердикинде да жакшылыктар болсун. Бар бололу, бир бололу, аман бололу. Кетпесин сыймык. Теңирим берген ырыскыңар теберенсе кетпесин. Жараткан берген ырыскы жармашыга да кетпесин. Ак үйүңөр айга жетип орду болсун. Уул кызың салабаттуу молдо болсун. Аруак Алла таанып, кыдыр таарып, алдыңдагы мингениңер жорго болсун. Ачылып өмүр гүлүңөр, кут болсун үлпөт күнүңөр. Турмуштун аркан шаарына угулуп турсун үнүңөр. Тирүүлүк коштоп, бал булдап, төбөдө турсун күнүңөр. Ай менен күндөй түбөлүк түптөнө берсин түбүңөр. Адашпай бири бириңден ай болуп түндөп күйгүлө, күйүшүп бири бириңди күн болуп күндүз жүргүлө. Баталган жигит зор болор, бактысы ташып мол болор. Чок болуп сүйсөң кыргызды, сыймык чоролор колдоп жол болор. Бакай ата берип турат батасын, алгын иним ак батанын тазасын. Сыймык деп ат коюптур ырымдап, ак эмгегин көрсөтпөй жүр катасын.